Lazer biz жасаган өзүн себеби электр энергиясын сарамжалдоо деп аталат. Бул bunu жасаган өзүн себеби азыр жөн айылда өзүбүз сууларды айылдарда сайларга лоток койсок эгерде сайдагы сууну жөн эле кетирбесен биз өзүбүзгө электр энергиясын өзүбүзгө алабыз да. Бул электр энергиясы менен бул жерде эки генератор болот. Эки генератор. Генератор механикалык энергияны электр энергиясына айландыруучу курал бул генератор деп аталат. Бул генератордон ток бөлүнүп чыгып аккумуляторго барат да. Аккумулятордан анан аккумулятордан бул жерде аккумуляторлор бар. Аккумулятордан анан үйгө 220 вольт бөлүп берет да. Анан бул жерде да генератор бар. Бул шамалдан энергия алат. Бул шамалдан энергия алып бардыгын. Бул да ошо немеге токтоп берет? Аккумуляторго. Бул солнечный панель. Бул солнечный панель күндөн энергия алат. Күндөн энергия алып бардыгын күн чыкканда энергия алып кайра бул жерде бул да аккумуляторго топтоп берет. А эгерде аккумулятор толгондон кийин өзүнө да ашча неме сактай берет да токтордучу электр энергияларын. Сактай бергенден кийин өзүнө үйдүн керектүү иштерине топтоп берет да 220 вольт. Бул жерде сайларды жөн эле кетирбесен биз ушуга генератор койсок өзүбүзгө ток бөлүп чыгарып берет. А бунун жасаганыбыздын себеби бул Кыргызстан мамлекетибиз өзү тоолуу суулуу өлкө болгондуктан биз айыл чарбаларга ылайыкташтырып жасаганбыз. А бул жерден вентилятор немеден чыгат? Генераторлор айланат бул жерден бардыгы. А бул жерден болсо шамалдан энергия алат. Бул жерден токтон энергия алып ошо аккумуляторго топтоп берет да бардыгын. Биз азыр токтон да баасы көбөйүп кетти да. Биз өзү ошо токту айыл чарбаларда биз өзүбүз өндүрүп чыгарсак болот да токточу. Ошо аккумуляторлорго сактап бардыгын. Эгерде биз өзүбүздөн айылдарга же болсо бул солнечный панелдерди фабрика заводдорго койсок өтө сонун иш болот да. Анан булар дагы тамашаларга койсок болот. Бул күн кайсыл жака барса бул да ошол жака басып барат да. Күн кайсыл жака барса ошол жака барат. Күндү издейт да мындайча айтканда. Азыр ошондо биз ошондуктан ушул нерселерди жасатабыз. Азыр буну ошо буга кеткен материалдар айтсак, буга культиваторлор кетет. Бая токторду бөлүп чыгарып бериш үчүн учетчик деп коебуз. Учетчиктерден аккумулятор бар. 220 вольтту көтөрө ала турган аккумуляторлор болот да өзүнүн. А солнечный панель бул. Солнечный панель күндөн энергия алып, эме электр энергиясын алып немеге берет да? Аккумуляторго. Булардан бардыгы генераторлор электр энергиясын алып немеге берет? Аккумуляторго. Аккумуляторлор чыгарып берет анан. А мен дагы жасайын деп атканым, айылда биз ушуну билебиз адамдар. Айылда адамдар билишет биз ушундай жасасак болот экен. Бирок адамдар эмнеге жасашпайт? Биз ошону өзүбүз адамдар анткени ишенбейт да ал жактагыларчы. Ушунча эле неме чыгып калабы, ток чыгып калабы деп. Биз ошону мен келечекте да айылдагы адамдарга жасап көрсөткүм келет. Ошол өзүбүздөр эле айылдарга бир эки лоток коюп туруп, 3-4 метр кылыпча турупчу. Лоток коюп туруп, анан кийин кадимкидей эле бул генераторлорду коюп, ток чыгарсам дейм да. Бардыгын немелерге коюп, айылдарда бардыгын коюп жасасакпы дейм да. Мынага буга сервомотор. Сервомотору бирок кеткен. Бул сервомотор 180 градуска бурулат. Анан бул жерде неме датчиктер, майда датчиктер. Булар күн каякта экенин ошону аныктап беришет да. Бул жака бурулса бул жака бурулат, бул жака бурулса бул жака бурулат. Эгерде могу көлөкө тийип калса, эко толук көлөк күнгө тийиш керек да. Күнгө тийгенден кийин анан кийин эме болот? Өз калыбына келет да күн каякта экенин. А бул жерде кроно батарейка бул 9 вольттук батарейка. Анан бул жерде күлчатир өчүрүп жандырганы. Туташтыргыч сымдар, анан Arduino микро бар. Мен кичинекейимде атам машинасы болгон. Машиналарды жанагындай эски рактарын алып, аны краскалап, жаңылап сатат болчу да. Ошо атаман улам жасаган. Бир бычак жасап көргөм, анан кийин бычактан алып өзүм мектебиме алып барсам технология сабактан алып барсам эжеке беш коюп берген.
Anan ki aymaktan deyin kuruşak para olacak sol jerde. Aymaktan oğaya girsem oşundoy bayağınday. Çimçıktuğun uyaların jasağandar varken ne? Anan ki al jerden de jasadık. Bul jerden da bir maşına jasağım. Eki bana musurunu yaşıkta. Jolda musurlardan görgün jerdelerden bardığın özünü toptop alıp durup. Anan ki al jaka balıp barıp bayağınday. Temirin bölük, plasmasasın bölük. Neme salafandarın bölük kılıp koyup eret de al maşına. Oşolor birinci oşol maşından jasağım, anan kiyin uşulular, anan kiyin oşol jerde 2 jıl jürdüm. Olimpiyada katışıp, anan kiyin uşul ijgiliklerge jetişim men. Bizge azır uşul kurjoktorgo mondoy zapçastar az da, azır biz eger de uşunday zapçastar köp bolsa, biz birinci bir maşına jasadık da azır. Bir maşına jasagandan kiyin, anan kiyin al jerde al maşınada bir balonu jok bolup kalat je, mondoy istep motorlori jok bolup kalat da. Ошондой моторлор жок болуп калгандан кийин мурунку жасаган машинабыздын моторлорун, немелерин, арзинолорун бардыгын алабыз да, датчиктерин, жойстиктерин бардыгын алып туруп, азыр бизге запчасть жетишпейт да. Ошон үчүн бизде макеттер аз да. Эгерде макеттер көп эле болсо, биз ушулар бардыгын жасап бүтмөкпүз да. Мага 7-класста бул жерге кружокко келгем. 7-класстан бери 2 жыл катышып койдум, катыштым ушул жерде. 2 жылда моторлорго бардыгына программа түзгөндү үйрөндүм да. Programa tüzgöndü, bardığına programalardı. Bu tutaştırgı sızımların bardığın ondoştu, minus plusun ajıratıştı. Anan giyin, dağı ajırat albay gelgeninde breki nerseler güngüzürgen gündörün bulan. Akkumulatorlardı minus plus kasayıp, plusun minus kasayıp koygondörün bulan. Akkumulatorlardı, arzinolar güyüp etken de. Hazır dağı men gelecekte, dağı bir parkovkam var. Parkovkamın jasağanına hareket ulatam hazır. Al parkovka, 2 maşınanın oruna 20 maşına bata turan bulut da. Al 2 maşına, 2 maşınanı azır, neme, karselin yakta parkovka deyip. 2 maşınanın oruna 20 maşına batat. 20 maşına aylanıp işte öğret de. Biri gelet maşınan, biri gelgende tugunu, özün çipleri olut mojerde. Monday ar bir maşına nemelerde çipler bulup da. Uşul çipterde adamlarga berilet uşul jerden parkovkanın asında. Çipterde adam ap gelip durup çipte baskanda özünün maşınasının misal üçün 6-cı nömer olsa 6-cı nömerde maşına gelip o parkovkanın tüğüne gelip atam ol jerge. 7-cı nömerde 7-cı 10-cı nömerde maşınalar olsa alda adamlarga al gelip bunu bassa adamlar özleri maşınalar özleri ap gelişir. Mekanitski автопарковка болот да. Мен мындан башка дагы таяктарым бар, таяктарды жасаган. Ошол таяктарды өзүм жасап, агай менен биргеликте жасаганбыз, 3 айда жасаганбыз. Общий идеяларын келтирип, бардыгын идеяларын келтирип жасаганбыз. Ага ошо таякты идеясы ошол пишалка ар бир немесинде сигнал берет да. Канча метр калды, канча метр калган дегендей. Ошону бардыгын жасап туруп, ошо таяк жасап тапканбыз анан. Ал таякка эмнелер кетишин айтып берсем. Ага биринчи сантехниктер колдоно турган обычный эле труба, анан кийин бир ультразвуковой датчик көздүн функциясын аткарып берет. А кроно батарейка, туташтыргыч сымдар, анан күлчәдер кеткен. Анан пишалка үндү чыгарып бере турган. Азыр биз буларды жасаганда адамдын өзүнүн кызыгуусу болуш керек да. Өзүнүн кызыгуусу болгондо гана адам анан ушуларды жасай алат да. Бир ийгиликке жетет да адам бардыгы. Өзү ошондой адамдын кызыгуусу болмоюнча бул жерден жакшы ийгилик чыкпайт да ал адамдан. Азыр мен Жалал Аш шаарындагы номер 17-нчи жалпы орто билим берүүчү мектебинин 9-чу В классынын окуучусумун. Мен окууну бүтүп, 11-чи класстан бүтүп, ошо инженер окуусуна тапшырсам деп аткам. Ошол жерге тапшырып туруп өзүм ошол жерден нелер кеткен идеяларын бардыгын чогултуп туруп ошол жерден да чоң нерселерди проектилерди жасасак өтө сонун болот да. Кыргызстаныбызды алга сайын өнүктүрөбүз.